Кубангыла, кубанычтуу кабар бар. Силер үчүн куткаруучу төрөлдү деп жар салды койчуларды таң калтып, периштелер каптап кирип өрөөндү. Даанышмандар тээ алыстан келишти, таазим кылып белектерин беришти. Ал анткени төрөлгөн ыйык бала улуу Кудай өзү экенин билишти. Төрөлгөнгө чейин бул кайда болгон? Асмандагы түбөлүктүү жайда болгон. Бул өзгөчө бала экенин билдирип, асманда жаңы жылдыз пайда болгон. Жүрөгүндө тынчтык жок толкуп жүргөн, өмүр бою өлүмдөн коркуп жүргөн, күнөөгө белчесинен батып калган, өз Кудайын тааныбай качып калган адамзатты куткаруучу төрөлдү. Кубангыла, асмандан Ыйса деген жарык келди, адамзатка кубаныч алып келди. Кол жетпеген, ой жетпеген бейишке баргыла деп бекер жолду салып берди. Кубангыла, кубанууга себеп бар, жөлөнгүлө, жөлөнүүгө жөлөк бар. Ар бир жанды ороп койчу бакытка Ыйса деген бир керемет бөбөк бар. Ыйса деген бир керемет бөбөк бар.